Урматтуу Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович, Балыкчы шаарынын тургундарынын үнүн угуп, туура чечим чыгарасыз деп ишенебиз. Урматтуу Сооронбай Шарипович, Балыкчы шаарынын тургундары, жаштары батирде жашап келүүдө. Биз сизге кайрылып кетер элек. Жаштар жерге жетпей келет, жер тилкесин ала алышпайт. Жаштарга жумуш жок, чет өлкөдө иштеп жүрүшөт. Башка шаарларда иштейли десе, айлыктары аз, 7000 сом алышат, эч нерсеге жетпейт. Балдарды бала бакчага алып барышат, балдарды мектепке алып барышат, ошо менен эч нерсеге жетпей келүүдө. Батирге эле канча акча деген төлөшөт. Жаштарыбыздын келечегин ойлоп, жаштарга жер тилкесин чечип берүүңүздөрдү көптөн көп суранып кетет элек Балыкчы шаарынын тургундарынын атынан. Урматтуу Сооронбай Шарипович, сизди урматтоо менен Балыкчы шаарынын тургундары жер тилкесин чечип берүүңүздү суранабыз.